Башкаруу программасы 2005-жылы негизделип, 2009-жылы биринчи бүтүрүүчүлөрдү чыгарган. Жетекчи жардамчылык азыркы учурда уюштуруучулук жана башкаруу милдетти аткарган кесипке айланган. Бөлүмдүн максаты: заманбап технологияны, этикалык баалуулуктарды жана башкаруу ыкмаларын билген, өз алдынча иш алып бара алган, байланыш жана уюштуруучулук жөндөмү жогору болгон кадрларды даярдоо. Окутуунун багыттары: окуучулар кеңсе башкаруу, бухгалтерия, архив иши, коомчулук менен байланыш, компьютердик программалар боюнча билим алышат. Лаборатория, стажировка жана техникалык экскурсиялар бар. Бүтүрүүчүлөрдүн мүмкүнчүлүктөрү: мамлекеттик жана жеке сектордук жумушка орношуу, бюро башкаруу, кадрлар, пиар, айти тармактарында иштөө, жогорку окуу жайларга өтүү мүмкүнчүлүгү, жаңы программалар жана техника менен иштөө жөндөмү. Бүтүрүүчүлөр иштеген өлкөлөр: Кыргызстан, Түркия, Казакстан, Россия, Германия, Америка Кошмо Штаты жана башка өлкөлөр. Жыйынтыктап айтканда, бюро башкаруу программасы заманбап дүйнөнүн талабына жооп бере алган, көп тармакта иштей алган кесипкөйлөрдү даярдоого багытталган уникалдуу мүмкүнчүлүк. Бул программаны тандаган ар бир студент келечектеги ишенимдүү адис, жогорку деңгээлдеги уюштуруучу болуу жолундагы алгачкы кадамын таштайт. Өзүңүзгө ишенип, максатыңызды так коюп, ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланыңыз. Сиздин келечек сиздин колуңузда.